мыйзам дебедимби? Бул бир ошол социалдык тармак да, чоң нетворк. Анан ошонун бир бөлүгүн биз мыйзамдаштырып алгандайбы? Жок, эми бул албетте мыйзам кажетпи, керекпи, зарылбы? Же адамдардын өзүндө мыйзам болуш керекпи? Ушул дагы чоң суроо болуп атат да мен үчүн. Мисалы, албетте мен ата эне катары бир аз алысыраак экен бул жаатында. Балки менин келинчегим же башка чоң кыздарым иштеп аткандыр андан кичинекей балдар үчүн. Мен эч контролдобойт экенмин балдарымчы. Бир ойлосом, азыр эфирге да даярданып атканымда аныкталды да. Демек мен таптакыр көңүл бурбайт окшойм. Бул коопсуздук. Мен балдарыма же мен кыздарыма көп кабатыр болбойм. Мен негизи мыйзамдан кабарым жок, бирок бул Эржан мырзанын окуп бергендерин, Элин айымдын окуп бергендерин угуп отур элем. Биз олуттуу мамиле жасабай жатабызбы деген да. 2000 жылдардагы жанагы мамиле дали бар экенин дагы бир жолу мен көрүп атам да. Чын чынында бүгүнкү кенде жана регулятор деп айтабыз да, ошо жөндөочү орган эмне маселелер менен дүйнө жүзүндө алек болуп атат. Бул жана жеке маалыматты коргоо. Адамдардын жеке маалыматы интернетке тарап кетпеш керек. Аны кандай ким колдонот, каякта сакташ керек деген маселелер азыр биринчи орунга чыгып атат да. Биз да балким ошо гана көңүл бурсак туура болмок дейм да. Мен да толуктап кетким келип жатат. Бул маселе боюнча Эржан мырза айткандай айтып атабыз, финансылык каражаттар, анан дагы бир башка нерселер каралат, анан мындай болуп чечилет, мыйзам долбоору деп. Албетте мыйзам долбоору бизге керек, анткени бир мыйзам түрүндө бизде мыйзамыбыз болуш керек, таяна турган. Ал жерде ичинде бүт критерийлер жазып чыгарылышы далил. Анан кийин ошол мыйзамдын ичинде мен айтып кетишим, ошол коопсуздук биздин мамлекеттик орган аныктала элек. Ким болот ошол гос орган? Анткени азыр биз айтып жаткан сунуштардын баарын сабак киргизиш керек, аныш керек, ата энелерди үйрөтүш керек, мугалимдердин өздөрүнүн санариптик сабаттуулугун жогортулатыш керек деген сөздөрдүн баарын ишке ашырыш үчүн бизге мамлекеттик орган керек. Ошол кайсы орган болот? Билим берүү министрлиги же кайсы гос органга бул жүктөлөт? Ал бир чоң маселе. Ошол мыйзам чегинде каралып жаткандан кийин, талкууланып жаткандан кийин ошол маселе чечилип калса абдан сонун болмок. Ошондой эле бул мыйзамдын ичинде дагы биздин балдардын понятийный аппарат деп коет. Ошону тагыраак жазып чыкса, анткени бул мыйзамдын ичинде, мына Эржан мырза менен эфирге чейин талкуулап ошол маселени сүйлөшкөнбүз. Бул маселе мыйзамдын ичине понятийный аппараттын так эмелери мисалы кандай киргизилген жок да. Эми биздин эксперттер жалпысынан сунушталган мыйзам долбоору өзгөчө, анын айрым мисал үчүн балдардын аракеттерди жасоого түртүүчү деген сөздөр, балдарда каалоосун чакырган, ошондой эле зыян келтирүүчү маалымат деген түшүндүрмөлөрдүн түрлөрү боюнча анын таркалышын идентификациялоо үчүн так критерийлер жок болуп, чектелүү болгондуктан көп суроолор жаратылып атат. Ошондон улам бул фактор укук колдонууну татаалдантат кийинчи, жана биздин оюбузча коррупциялык чөйрөнү түзүүгө алып келиши мүмкүн. Мисал мен дагы эмне иш аткарганы мен үчүн дагы эле түшүнүксүз болуп атат. Негизи балдардын өнүгүүсүнө зыян келтирүүчү баягы маалымат булактарынын бири болгон тилекке каршы бүгүнкү учурда дагы бир булакка көңүлүңөрдү бургум келет. Биз дагы баягы баштапкы класстардагы мектеп китептерин карап чыгып, баягы мониторинг жүргүзүп, ошол жерден баягы жалпыга белгилүү баягы терс
тексттерди, ырларды таап чыкканбыз да. Анан бүгүнкү учурда эгер мамлекет балдарды өнүгүүсүнө пайда келтирүүчү маалыматтарды баягы жайылтууну көздөп жаткан болсо, биринчи кезекте ошол мектептеги китептерге өзүнүн көңүлүн бурса деп айткым келет. Себеби баягы мектептеги китептерде баягы насыбайдын жамандыгы тууралуу, тамеки чеккен кыздардын начардыгы тууралуу, ошол эле динин өмүр бою өзгөртпөш керек экендиги тууралуу тексттерди, чакырыктар. Ошол эле мезгилде мамлекеттен чыгып кетүү бул деген мамлекетке баягы кылган кастык сыяктуу же патриоттуулукка жатпайт деген тексттер биздин өлкөбүздүн 1/5 бөлүгү сыртта жүрөт, иштеп. Анан ушундай өлкөгө ушундай мазмундагы тексттерди балдарга окутуу канчалык туура болот, ошол чоң суроо. Ошондуктан бул 12 жылдан бери ушундай китептерди балдарыбыз окуп келатат экен. Ошону экспертизадан өткөрүү, интернетсиз эле эч кандай иш-чараларды биз баягы улам маселе көтөрүп, мына эми эле экспертизадан өткөрүү маселеси айтылып атат. Билим берүү министрлиги да бул маселени ишке ашырат деп мойнуна алып атат. Бирок бул баягы өлкөнүн көйгөйү мектептен башталат да. Анан мектептеги окуп жаткан балдарыбыз ошол кандай маалыматтарды окуп атат, мына ушунун баардыгы өтө чоң кооптуу да, кооптуу. Мисалы ошол эле Англияда 95-жылы наркотиктин бир түрүн колдонуп кайтыш болгон бир мектеп окуучусу болгон. Андан кийин бул наркотиктин ошол түрү жаман, зыян деп туруп, жалпы маалымат каражаттары аркылуу баягы маалыматты таркаткандан кийин тескерисинче мектеп окуучуларынын арасынан ошол наркотиктин түрүнө кызыгып, ошону колдонгондордун саны өсүп кеткен да. Бизде мисалы мектепте мен деле 3 баланын атасымын. Насыбай эмне экенин менин балдарым билбейт. Мен ага кантип түшүндүрөм насыбай эмне экенин жана анын зыяндуу экенин, бирок насыбай зыян деген ыр бар мисалы мектепте. Ошол эле мезгилде тилекке каршы баягы мектептерде мамлекеттик деңгээлде талкууланып жаткан айрым маселелер боюнча башталгыч класстарга да айрым тапшырмаларды берген учурлар өкүндүрөт. Мисалы баягы коррупциясыз Кыргызстан деген дил баян жазуу. Мисалы же экстремизмди алдын алуу боюнча дил баянды кантип 1-3 класстагы окуучулар жазат да. Ошол эле мезгилде бир киши айтып калды, суицид тууралуу да баягы дил баян жазган учурлар болгон экен бир мектепте. Мындай өтө баягы баланын ошол баланын деңгээлине түшүү эмес, тескерисинче айтат элем, баланын деңгээлине өсүп чыгып, анан ошол жаштагы балага кандай маалымат бериш керек, кантип окутуш керек, ошону түшүнбөгөн мисалы адистер анан ушундай бир ушундай көйгөйлөрдү жаратып келет. Иш чара жүрүп жатат биздин мамлекетте. Чорек мырза, түшүнүктүү. Мен кошумчалай кетет элем. Бизде ушу баланын терс өнүгүшүнө көбүн эсе ушу интернет жоопкерчиликтүү деп, мындайча айтканда, жоопкерчиликти өз башыбыздан алып интернетке жүктөп коебуз да. Ошол жакта эле жаман нерсе келет, биз баарыбыз жакшыбыз да. Өзүбүздүн кошобуз. Бирок мына азыр эле айтылгандай, өзүбүз мамлекеттин эсебинен чыгарып аткан китептерден кандай өөн чыгып атат, мисалы үчүн жаман, зыяндуу дей турган маалымат интернеттен эле келген жок да. Мисалы үчүн биздин балдар офлайн медреселерге барып жүрөт. Алар аяктан кимди угуп атат, эмнени угуп атат, көбүн эсе ата-энелер балдарын тескерисинче сен медресеге бар, ошол жакта аалымдын айтканын ук дейт. Кесиптик лицейлерде эмне болуп аткан? Кесиптик лицей ал жак мейли эми. Мен айтайын дегеним, ошол биз жаман контент дегенде интернет менен ассоциация кылбай, жаман контент офлайнда да өзүбүздүн турмушта деле толтура экенине дагы көңүл буруп, ошо жоопкерчиликти өзүбүзгө да алсак дейм да. Көчөдө баратып кылган чоңдордун да кыймыл аракетинен да канча офлайн да, бул эми интернеттин кереги жок. Рахмат. Айта турган сөзүңүз бар же? Дагы ошо кошумча ошол мыйзам долбоору боюнча мисалы
бул керекпи же керек жок деген маселеге токтолгондо, бул кандай ишке ашат, анан чындыгында ошол зыяндуу маалыматтан чектейби деген маселе келгенде, мисалы атайын баягы 7 жаш, 16 жаш деп белгилерди койгондо, көп кишилер айтып атат да, колдогон тараптар. Мисалы биз эртеден кеч иштебиз, балдарыбыз үйдө, анан алар ар нерсе көрүп атат, анан кандай муну менен кантип күрөшүүнү билбейбиз депчи. Мисалы эгер ата энеси иште болсо, анан үйдө отурган бала теле көрсөтүү аркылуу +7 же +16 деген белгини көрсө карабай коебу, мисалычы. Ошону карабай коебу деген маселе да. Ошон үчүн бул эч кандай реалдуу эффективдүүлүгү жок да. Мындай иштебейт бул. Медиа сабаттуулукту гана жогорулатуу аркылуу бул маселе менен күрөшүш керек. Оскар Уайлдтын деле китебин окуп, мурда мен анан кайра коюп койгом, кичинекей эсимде да. Он канча жашымда. Жыйынтыктасак, бүгүнкү маалыматты дегеним ошол маалымат коопсуздугун балдарга. Жыйынтыктоо түрүндө мен кичине позитивдүү нерсе айтып койгум келип жатат. Интернетте бүгүн бул талкууланган мыйзам чегинде минустарын, жетишпештиктерин баарын талкууладык деп ойлойм. Ошонун баары демилге кылып жаткан депутаттарыбыз эске алып, ошонун баарын иш жүзүндө мыйзам кабылына электе ошонун баарын эске алып коюшат деп ишеничтемин. Ошондой эле азыркы учурда кантпесе дагы интернет аркылуу Кыргызстан абдан өнүгүп жатат. Бул жакшы нерсе, анткени биз океанга чыгуубуз жок мамлекет катары бизде жакшы слогандар бар жаштын арасында. Кыргызстанда иштеп, Кыргызстанда жашап, бүт дүйнөгө иште. Бул интернет аркылуу биздин деңизге, интернет деңизинде биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошон үчүн мен ойлойм, жакшы мыйзам чегинде ар бир ата энелер, балдар баардыгы өзүнүн сабаттуулугун жогорулатып, интернетти туура түрүндө колдонсо, биздин Кыргызстан үчүн, келечеги үчүн бул интернет абдан жакшы өнүгүү шарт түзүп берет деп ойлойм. Чыгыш Европа, Түштүк Корея жана кээ бир дагы Латын Америкасында кыргыз Борбор Азиянын ичинде кыргыз IT адистери жана программисттери аябай жакшы фокуста турат экен да. Ошол жактан жакшы сунуштар түшөт экен, анан аябай алдыңкы прогрессивдүү сунуштар дагы. Анда рахмат. Бүгүн биз ушул балдарга интернеттин пайдалуу жактарын кантип үйрөтөбүз, ошондой эле тобокелчиликтерден кандай сактансак болот деген теманы, интернеттеги зыяндуу маалыматтардан кантип коргонобуз деген теманы талкууладык. Арай Көчөбай талкуусун мен Сабыр Абдымомунов алып бардым. Бүгүнкү талкуунун катышуучулары президенттин алдындагы санариптик өнүгүү эксперт кеңешинин мүчөсү Элина Сакараева, Бир дүйнө Кыргызстан укук коргоо кыймылынын эксперти Эржан Кайыпов, биздин Мурас коомдук фондунун жетекчиси Чорбек Садамбек. Чоң рахмат сиздерге эрте таңдан келип талкууга катышып бергениңиздер үчүн.